дети, успехов, чтобы всегда была удача. Спасибо. Вам все понравилось? Да, супер. İyilik var mı? Rahmat çok rahmat. Ne davranıştan çıkar olgula? Rahmat var mı? Rahmat çok. Hurmatlı jeñişüler, hurmatlı saltanattan katışuuçuları, jana konoktor. 2 jıldan beri biz jakşı jeñilgeni baştadık elek. Bıylkı jıldın 1-nji etabının superprizderin tapşırağa baştaybız. Bıltır 4 maşina bolsa, bıyıl 20 maşina berilet. Bugün 9 maşina tapşırabız. Bul jeñilgeni köp jıldan beri aytıp ele geldik elek. Bul kızıktıruuçu lotereyanın демилгечиси өзүм болгом, өзүм салык инспекциясында иштеп жүргөн кезделе 2 жылдан бери реалдуу ишке ашып, баш байгек автомашиналарды тапшырып жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Ал эми ушул лотереяга катышып жеңип алганыңыздар үчүн сиздерге эки эсе чоң кубаныч тартуулап жатат деп мен ойлойм. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевичтен министрлер кабинетинен жана жеке өзүмдүн атыман алган байгеңиздер менен чын жүрөктөн куттуктайм. Былтыр 142 байге берилген экен. Азыр Алтын Беканбекович айтып кетти. Быйыл 2376 байге ойнотулуп атат. Анын ичинен 118 1183 байгенин ээлери табылып, четинен бериле баштады. Бул лотерея өткөрүүнүн түпкү максаты ар бир жарандын мамлекеттин бюджеттин көбөйүшүнө кошкон салымы деп билем. Элибизде активдүү катышуу менен мамлекетибизде салыктык маданиятты жогорулатууга жана көмүшкө экономиканы кыскартууга салым кошкон кошуп жаткандыгын баса белгилегим келип атат да. Азыр өлкө экономикасы 1 триллионго жетти. Бюджетибиз быйыл 570 миллиард деген көрсөткүчтөр менен бүтүрүп жатабыз. Бул көрсөткүчтөргө Садыр Нургожоевич келгени жетүүдөбүз, анткени баары ачык болууда, саясий коррупциялар, бизнесте басып алган уюшкан кылмыштуу топтор, аларга аралашкан кызматкерлер, кырышы болгондор менен аёосуз күрөшүп жатабыз. Өлкөдө контролдук кассалык машиналарды колдонуу жылдан жылга өсүп баратат. Азыркы учурда 68 миң субъект колдонуп жатат экен. Муну экономикалык патриоттук деп дагы кабылдасак болот. Мамлекетке түшкөн салыктын ар бир тыйыны бул жакшылыктын айлампасы болуп эсептелет. Элге кайра келет, социалдык программаларды ишке ашырууга, мектеп, бала бакча, оорукана, мына быйыл эле мектептин 205 мектебин куруп атабыз. Бала бакчаларды, ооруканаларды, социалдык объектилерди курууга, жолдорду салууга, ошондой эле айлыктарды, пенсия пособияларды көбөйтүүгө түздөн түз таасирин тийгизип жатат. Акчабыз көп болгон сайын айлыктар да көтөрүлөт, пенсия пособияларга дагы жакшы-жакшы үстөктөр кошулуп турат. Ар бир жаран жана ар бир ишкер ишканага мамлекеттин өнүгүшүнө багытталган парызын аткарса, экономикабыз өсүп, элдин бакыбаттуулугу жогорулайт. Кадырлуу мекендештер, ККМ чек талап кылуу менен бизнеске элдик контролду күчөтүп, мамлекетке, президентке, бизге жардам берип жатасыздар. Министрлер кабинетинин атынан өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүгө кошкон салым үчүн ак ниеттүү салык төлөөчүлөргө, ошондой эле бизнес секторлоруна көзөмөлдүү мобилизациялоого көмөк көрсөткөн активдүү жарандарга өзгөчө ыраазычылык билдирем. Лотереянын бардык катышуучуларына жана жалпы элибизге чын ден соолук, бекең ынтымак каалайм. Мамлекетибизде ар дайым жеңиштер болсун. Бар болуңуздар, бай болуңуздар. Бактылуу болуңуздар. Дагы бир жолу баш байгеңер менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Sultan Bey'e olan Azir'e duygulandı.
Şahin Cenab-ı İslam'a göre işler. Да, супер. Рахмат. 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 Рахмат.